Саламатсыздарбы? Эфирде Күн Өзөк программасы. Күн Өзөк программасын мен Азамат Фиязов алып барам. Бүгүнкү конокторум Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Рыспай Аматов мырза. Саламатсызбы? Саламатсыз. Ошондой эле жарандык активист Асхат Осмонов мырза. Саламатсызбы? Саламатсыз. Урматтуу конуктор, сиздерди студиябызга чакырган себебибиз ушул мэриянын тегерегиндеги шаарыбыздагы жалпы абал боюнча сөз кылабыз. Анан кийин алдыдагы бизге бөлүнгөн убакытты биз Асхат мырза сизден баштайлык. Кече күнү биздин телеканалга, биздин 5-чи каналга сизге тиешелүү болгон мыйзамсыз курулган турак жайлар темасында ушундай бир сюжет маалымат кеткен экен. Анан ага карата сиз да өзүңүздүн пикириңизди айтып, биздин каналыбызга карата ойлоруңузду социалдык тармактарга, соц тармактарга жарыяладыңыз. Ошондон улам сизди чакырдык. Бир жактуу, балким бир жактуу кетип калгандар, бир жак сиздин да чындыгыңызды угалык дедик. Эмне болгон маселе эле? Сиздин маселеден баштайлы дегенде, сиздин турак жайлардын кандай чындыгы бар? Рахмат Азамат агай. Ошо эфир бөлүп бергениңиздерге, анткени кечеги ошо кыска репортажда, 4 мүнөттүк репортажда бардык нерсе бул чөй жайын ачыктап албапсыздар тилекке каршы. Анан негизи эле мына мыйзамсыз курулуш деген бул түп тарынан дал келбей чындыкка. Анткени мыйзамсыз деген сөз демек мыйзам жок деген сөз да. А мен могул жерде бүт документтерим алып келип, ошол мыйзамдуу иш жүрүп аткан аракеттерди көргөзүп ачыктап берейин дедим. Анткени мен деген ошол жерде 250-ден ашык үй бүлөнүн мүчөлөрү көрүп отурат. Ошолорго дагы мына түз эфирдин ачык айкын баарын айтып берейин дедим. Сиздин ишканаңыз кандай аталат? Курулуш Мартин Строй курулуш компаниясы. 2012-ден 2014-кө чейин Көк Жар айылында, Аламүдүн районунун Көк Жар айылында социалдык проектилерди ишке ашырганбыз. Ал жерде бир гана батирлер эмес, суудагы канализация маселеси, жарык, парковка маселеси, ошону көптөгөн жада калса мечитке чейин курганбыз. Ошол жерде көптөгөн жашоочулар азыр мына кошуналарыбыз бар, көрүп турушат. Анан ал жерден негизгиси эле аябай көп тараптан бизге тоскоолдук болгон. Анткени мен участокту ошол жер тилкесин сатып, кызыл китеп кылып алганда ал жерде тилкенин целевое назначениеси деп коет, жер үйгө болчу. Анан ошонун баарын биз өзгөртүп, айыл өкмөтүнүн токтомуна чейин чыгартып, кеңеште да каралып, бул маселелер жергиликтүү кеңеште градсовет деп коет, ал жактан каралып, бүт могул проектирование ошолордун баардыгын көтөрүп кылып келип аткан учурларыбызда ушул кошунабыз Дүйшеев Нурлан деген жигит өзүнүн жеке кызыкчылыгын ортого коюп бизге тоскоолдук жарата баштаган ошол жерден. Сиздер көп кабаттуу турак жайсыз. Көп кабаттуу дегенде бул эми 5 кабатты, 3 кабаттыгы да бар, 4 кабат, анан 5 кабат. Мындай комплекс курулган. 2-3 жер тилкесине 2-3 объект курулган, мындай айтса болот. 3 объект курулган. Ошонун 3-өнүн бирөөсү, кечиресиз, 4 экен жана таңхаустар менен 4 объект курулган, ошонун экөөсү толук кандуу эксплуатациядан өтүп элдерге документи берилген. Экөөсүнө келген учурда ошол ортодон чыккан бизге мындай кандай айтсам ачык эле айтайын, акча талап кылуу маселелери жаратылган кошуналар тараптан. Бир эле кошуна эмес, 2-3 кошуна. Ошо 2-3 кошуналардын экөөсүн мындайча айтканда талаптарын аткарып берип, забор салып бер десе забор салып берип, ондай көп маселелерин чечип бергенбиз. Мындай кошуна катары эле да, өзүнүн акысы бар экен кошунанын да аныкын да бергенбиз. Ачык эле бул, баары менде документалды бар. Анан ошо жалгыз Дүйшеев Нурлан деген бизге ошол сизгече көргөзүп аткан репортажыңарда жанаша деп турбайбы? Жанаша деле эмес, өзүнүн огороду бар, ошол жакта жашаган жигит бизге эбегейсиз тоскоолдуктарды кылган. Эбегейсиз мындай айтканда өтө катуу биздин салынууга тоскоолдук кылган. Мисалы ошол эле Горбада каналга болобу, прокуратурага болобу арыздарын жазып
Ал киши тууралуу айта кетсем, ал жигит өзү жаш эле жигит, мен курактуу. Башында эки өз мамилебиз аябай жакшы болчу. Кийин ошол сен ушундай маселелерди көп үйлөрдү кура баштадың. Менин үйүмү ал деген ачык эле маселе козголгон. Анын жер тилкеси 15 сотук, үйү мындай орточо эле үй, өтө деле чоң асарняк десек болот, мындай асарняк. Ошону $250,000 балаган. Ошодон чыр-чатак келип чыккан. Анткени бизде $250,000 билесиздер, курулуш учурунда андай акчаны табууга кыйын болгон, ачык эле айтайын. Андан сырткары биз суу маселесин дагы ошол кишинин мындай басымдоосу менен тез чечкенге аргасыз болгом. Ошол себептен мен өзүнчө дагы бир жер тилке ушу жерден сатып алып кымбат баа. Андан ошол жерге скважина дагы курган 230 метрден аргасыз кылган. Муну ошо басым жасап, анткени жанагы айылдан келген суу бар эле. Шаардан кошуна көчөлөрдө шаардын суусун бизге бердирбестен коркутуу максатында ушинтип бизди кысмы кыскан да. Эми ал киши тууралуу айта кетсем, ал өзү жигит Айдло деген уюмда иштейт экен, ошо сот реформасы боюнча айрыкча. Бүт сот системаны түшүнөт экен. Сот бир каргаз менен чыгарып алып, бүтүндөй көптөгөн кишилерди мындай айтканда тоскоол кылып жүргөн жигит экен. Мунун баары ачык. Ошол өзүнүн кызматы менен пайдаланып куруучуларга тоскоол кылган. Мен айтып атам, бул жерде бул курулуш жөнөкөй курулуш эмес, бул курулуш социалдык курулуш. Биз ал жерде аяр катмарга, айрыкча ошол башка жактан келген региондордон келип, бирок үйдүсүз жок, турак жайы жок жүргөн үй бүлөлөргө арзан баада пайызсыз, анан дагы мындай рассрочка деп коет, ошол система менен 5 жылга чейин кылып берген. Бул баардыгы тастыктап берет. Эми кээ бирлерине 1 жыл, кээ бирле 2 жыл. Ошондо дагы мына кризиске байланыштуу мен ошол акыбалын түшүнүп, элдин акыбалын жанагы алмашуу системасынан дагы кылып берген. Мындайча айтканда башка машиналарын берет, ушундай да акча деле көп болгон эмес. Мен ошону Дүшеев Нурлан деген жигит азыр көрүп атса айтып коет элем, ушул баарын билип туруп, мен досум катары ошонун баардыгы өзүм ачык айтып берсем, бизге ушундай эбегейси тоскоол кылып, жок сен байкең башка жакта иштейт экен, сен атаң жок, менин атам жок негизи, туугандарыма чейин киригишти да, ошол жактан сен балким акчаң көп болот мага. Мен ал кишиге дагы айткам, ошо курулуп аткан үйдөн балким сага берип, а сенин үйүңө $250,000 кылып баалап берсем, сенин үйүңө бала бакча кылсак деп дагы сунуштаган. Ага карабастан өжөрлүк менен, мындай айтканда көк беттик менен ушул күнгө чейин келди. Анан мына маселе козголуп калды. Буга чейин мен көптөгөн сиздерге кайрылбасам да, башка телеканалдарга кайрылып, ушул маселени ачык, анан мындай айтканда объективно көргөзүп бергиле деп көп сурангам. Эмнегедир ошол учурларда эч ким келбей, анан менин акыркы саясий иш аракеттериме байланыштуу болуп калып, бир тараптуу келип тартып кеткени аябай өкүндүрдү. Балким мен ошол башка жактан дагы бизге менин атыма карата бир каралоо иштери жүрүп калды деп түшүндүм да. Ырысбай мырза, ушундай учурга кептелген жарандарыбыз, ишкерлерибиз көп талаш тартыш, буга чейин деле ошо шаардын аймагында ичинде чет жакасында көп эле катталып келе жатат. Деги эле бул маселе кандай чечилип келе жатат сиздердин? Мындай кырдаалда мен өзүм мындай калыс сөзүм айтканга туура келет. Аскат мырзанын мага акыркы күндөрдөгү болуп аткан окуя, өзү мамлекеттеги болгон кырдаалга карата өзү жарандык активист катары, чоң кызаттын партиясынын мүчөсү катары өзүнүн баягы активдүүлүгүн көрсөттү. Эми негизинен биздин коомдо ачык чындыкты айтып, көзгө сайып айтканда эч качан баарына жага бербейт. Ошол себептен мен ойлойм, бул жерде мыйзамдуу, канчалык мыйзамдуу өзүнүн мыйзам документтерин деле көрсөтүп отурат. Мен эле көрдүм азыр көрсөтүүнүн алдына чейин. Баардыгы жайында эле документ, бирок бул жөн эле мындай эле каралоо жумуш деп эсептейм.
Бирок ошол жердеги жаңкы болуп аткан проблема бул көп жерде кездешет. Бизде бардык эле жерде кездешет. Өзүбүздүн коомдогу кээ бир адамдардын аша чаап ошол ишкерлерге буттосу менен барабар болуп калган болуп атат да. Бул мыйзам чегинде өзү негизинен жогорку кеңеште бул каралган маселе болчу, бирок 16-жылдары ошону жогорку кеңеште мыйзам долбоору алып чыкканда Текебаев мырза аны мындай башка жака буруп кетишип, коомдо башка өңүттө берип салып кабыл алынбай калган да. Негизинен ошондой соодалашуу маселеси, анан курулуш жаатында кошуна болуп калган ошондой объектилер менен талаш тартышта бир норма болуш керек, чек болуш керек да негизиненчи. Себеби каалагандай баана айтып, ал ишкерлерге дагы куруучуларга дагы ушундай жагдай жаралган бизде көп ушундай маселечи. Эми бул пендечилик. Мен пендечилик деп эсептейм. Баягы өзү чыныгы баасы, кызыл баасы деле миллион турса, ал 10 миллион, 100 миллион деле сурай бериши мүмкүн да. Пендечилик. Бул эми ушул курулуш алдын ала пландалып аткан учурда юридикалык жактары баардык ошо кошуналар менен ошонун баары эске алынып адегенде такталып, анан иш башталды беле? Албетте, албетте. Ал учурда кандай айтыл? Мисалы, мен жана сизге айта кеткендей, бизде башынан эле айылдык кеңеш менен тыгыз иштегенбиз. Ошол токтондорун чыгарып, целевой назначениясын көп кабаттуу үйгө которуп, бул деген эми процесс негизи эле мына курулушка уруксаты бир эле кагаз болот. Бирок ошонун артында миңдеген барак, мындай китептер бар, чогулат да документтер. Анан бул жерде биздин кемчилдигибиз, мына мен жеке айтып коеюн, баарыңар да эл катары, эл мына биздин жашоочуларга дейт. Мына сот системасында мен көп нерсени түшүнбөгөндүгүмдөн. Азыр эстеп көрсөм, бүгүн да мына Алам менен сотуна барып сүйлөшүп келдим. Көп маселени биз сотто негизи негизги көйгөйүбүз сотто экен. Биз бул жакта кыла берипбиз, а мына Рыспай Алматович айткандай эле бирөөнүн жеке арызы менен эле бизге арест коюп койгонго ушундай болот экен да. Мен барып сурадым, жөн эле мени чакырбай эле арест коюп койсоңор, мен эчтеке кыла албайм. Жок дейт, арыз түштү, биз арест автоматтык түрдө коюп кое беребиз. А бул жерде эмне иш кылып атат, кандай иштерди, аракеттерди кылып атат? Эми ошол сот арест 15-жылы биринчи арест коюлган, кийин дагы бир жолу 18-жылы коюлган. Бүгүн мына ошо экотехинспекциянын юристи менен да сүйлөштүм, Болот мырза. Ал дагы айтты, өзү билбейт 15-жылы ким койгонун, 18-жылы ким койгонун. Бул деген өтө чоң көйгөй да. Бир кичинекей определение суда деп коет, жана арест коюп турганга бүтүндөй ушундай бир процессти токтотуп коет экен да. Биздин сот системада дагы өзүнүн негизи башаламандык ошол жерде жаратып атат. Бүт мына акыркы болгон окуялар, кырдаалдарды көрүп атасыңар, ошо революцияда болду, бир сыйрада төңкөрүлдү бийлик. Баары барып туруп эле ушу сот системанын адилетсиздигинден, ушундай башаламандыгынан келип чыкты. Эми мен айтып кетет элем дагы бир учурдан пайдаланып. Негизги эле маселе азыр бизде ушу өлкөдөгү болуп аткан туруктуулукту сактап калуу, социалдык мындай чыңалууну жөнгө салуу маселесин биз көтөрүп жүрөбүз. Айрыкча мен мына Чоң Казак партиясынын мүчөсү ушул социалдык аяр катмардын көйгөйүн көтөрүп, жада калса ушул кадр маселесинен дагы, люстрация маселеси дагы, ушул аяр катмардан чыккан, каратаман элден чыккан чыныгы мекенчилдер көп, бирок ошол сот системасынан же бийлик тараптан мындай басмырлоо болуп көп өспөй калган кадрлар бар. Ошону дагы мен мына мэрияга барып көтөргөнмүн. Эмне дегенде ушул миңдеген квадратты Бишкекте булун бурчуна салып коюп, анан ошондой киши, мисалы мен Нариман Төлөевди айтып атам да, өзүнүн канча деген объектилери бар, сан жеткисиз да, көптөгөн миңдеген квадраттарды салган. Ошол киши келип туруп эч кандай мыйзамсыз эле мына Рыспай Алматович биздин тастыктап берет, барып эле бир креслого отуруп алды. Биз болсо мына өзүбүздүн маңдай терибиз менен ошо сот система менен алышып, ошодон жеңе албай ушинтип калганымдан эми кайра ушу каралоо мага көргөзгөнү туура эмес да. Сиздин жанагы биз туурасында жазганыңызда да ошол Нариман Төлөевдин атын атаптырсыз да. Тиги Раим Матраимовдордун аталыптыр. Анан бир канча ошол адамдардын арасында биздин каналды кошконан кийин булар мафия деп келтирипсиз. Эми сөзүңүздүн төркүнүн түшүндүм. Нариман Төлөевдин келиши кетиши мэрияда кандай
Кырдаал абал жараталды. Сиз ичинен билдиңиз эмне болду? Ошол мэриядагы биз канча күндөн бери абал турукташпай атты. Эмне күндөрдү көрүп баштан өткөрдүңүздөр? Эми хронологиясын да кыскача айтып берейин. Көрөрмандарга мындай жеткиликтүү болуш үчүн негизинен 6-сынан башталды бул окуя. 6-сынан башталганда эле ошо эрте менен эле ал жерде басып киришкен экен эки топ. Эки топтун ортосунда эрте менен ошо бир аз тиреш болгон экен саат 8'de. Андан кийин биз 11 жарымдарда келдик, 3 депутат. Эл өкүлү келип ошол жерге кирип, анан сураганда ал жерде Коенолевтен жаңы өзүн элдик мэр мындеп отурган киши бар экен. Биз ага айттык, андай болбойт. Укук талаада бул жерде мэр кетип калса да, ал качып кетти дейт. Сурахматов. Мен айттым анда кандай күндө да бул жерде эл өкүлдөрү бар, биз легитимдүү бийлик бар. Биз бул жерде баягындай бүлүндүрүп, сындырып неметкенге коргошубуз керек. Биздин милдетибиз деп ал кишини кеткенге мажбур кылдык. Андан кийин кайра 6-сы күнү эле ошол 7-чи неме менен өз арызы менен Сурахматов жазат арызын. Аны баарыңыздар массалык маалыматтар жазатан билдиңиздер, бирок кайра 9-сы күнү келип калат. Кайра келет дагы келип, анан 20-сы күнү мен отставкага кетем, бирок 20-сы күнү мен Нариман Төлөевди өзүм биринчи орун басары кылып дайындадым деп туруп кетип калат. Анан биз 21-и 20-сы келдик. Мен эсимде жок, 25 болуш керек. Анан 21-и келип, ал жерден биз айттык, бул дайындоо мыйзамсыз. Себеби мен бир нече телеканалдарга да бергем интервью. Ал жерде биринчи менин интервьюм чыккан, башында эле 7-си күнү чыккан. Мыйзамсыз өзүн жумушун таштап кеткенден ал келгенге акысы жок депчи. Депутаттар толук катышты беле? Ким боюнча? Ошол чогулуш. Жок, бизде чогулуш болгон жок. Ал жерде элестетсеңиз, ал жерде ошол Бишкек шаар кеңешинин имараты менен мэрия бир имаратта отурабыз. Ошол жерде топ болгон балдар эле, ошол жерде жарымы Мирлан Бекетаев деген жигит бар, биз андан суранып, сенде жигиттериң бар экен, бизде жардам берип ушул жерди коруп берели. Себеби ичинде адистер иштейт. Биздин кызматкерлер ошолорго мындай зыян келип калбасын деп бул жакта чоң казаттын балдары баарынан суранып ошол жерде коргоп отурдук да. Шаардык кеңештин депутаттарынын жалпы аракети туурасында сурап атам да. Эми жалпы жок, шаардык кеңештин депутаттарынын көпчүлүгү келген жок. Көпчүлүгү жумуш ордуна келишкен жок, себеби биз баягы коомдук неме менен иштешет, айлык менен албайт. Ошол жерден ал жерде баягы иш кабинеттери жок, ошол себептен келишкен жок көп. Спикер келди, орун басары келди, бир нече депутат келди, бирок жалпы келген жок. Жыйын кыла алган жокпуз. Кворум болбойт болчу. Анан өлкөдө да мындай туруктуу абал болгон жок. Биз кийин келип анан ошо Төлөев мырзага биз айттым, мен жеке өзүм айттым, сиз отура албайсыз. Себеби соттолгон адам өзү негизинен бизде Бишкек шаардык борбордун макамы боюнча мыйзамыбыз бар, ал жерде такта гана көрсөтүлгөн. Соттолгон киши ал жерге отурганга акысы жок. Калаа башчысы болуп. Ал вице мэр болуп дайындалып туруп, бирок эмнегедир мэрдин кабинетинде отурган экен. Мен ошол себептен айттым, мыйзамсыз. Болуп жаткан нерсенин баардыгы мыйзамсыз. Башынан мыйзамсыз башталды. Бул жерде биз легитимдүү бийлик, Бишкек шаардык кеңеши өзүбүз. Бул жерде укук талаасын менен кетебиз. Эгерде биз шайлай албасак, мөөнөтүбүз баягы мыйзамда кичине коллизия болду. Аны такташкандан кийин премьер министр өзү сунуштап бой алса болот деп ошол менен келип неметтик, бирок ага карабастан эле баягы тирешүү, көчө киши алып чыкмай, мен баары бул жерди алам деп анан массалык маалымат каражаттарынан сиздерден мындай көрүп калдык ар кайсы жерден. Ал киши мен ошо мыйзамдуу мэрмин деген эмелер болду. Ого бетер кээ бир көпчүлүк эле жарандарды, шаардыктарды кыжырданты. Аны бизде баягы комментарийлерин окуп алып Төлөбаев келгенден кийин деле ошол чогулгандардын караны үзүлбөй атты. Ал эмне болду? Ал башка себептен ал Балбак мырза келип бул мыйзамдуу бекилип ошол жактан премьер министр менен келип отурду. Ал келгенде деле бизде мындай талаш тартыш маселелер болду, ал баягы иш жүзүндө нерселерде. Анан ал келгенде турукташтырып, менин талабым биринчи турукташтырып ошол абалда мындай талаш тартышы жок, мыйзамдан чыкпай туура алып кетүү.
жумушту деп мен талап койдум. Биринчиден, экинчиден ошол вице-мэрлерин бирөөнү жумуштан өз ыктыяры менен кетиптир. Бирок ал вице-мэрликтен кетпептир, ал мэрдин кеңешчисинен кеткен киши экен. Бирок эмнегедир ал тарапташтары биз вице-мэр болуш керек деп чыгышты да. Эми ар бир кызматкер баягындай элди чогултуп митинг кылып, көтөрүлүш кылып, кызматын бер деген бул мыйзамга туура келбеген нерсе негизиненчи. Бирок ал өз ыктыяры менен кеткен киши болсо. Ал эми алын түшүндүрүп, Балак мырза ал жерден абалды мындай өз ордуна турукташтырды, салды. Эми ал кишинин эмеси тажрыйбасы жетет. Эми үмүт кылабыз ошондой алып кетет деп. Эми аз кышкыроо болуп да эртеңде кыйынчылыктар бар. Ошол себептен биздин шашылганыбыз эл өкүлдөрүн биринчи бул аткаруучу милдетин аткаруучу болсо дагы, кандай болсо дагы ошол калаанын башчысы бул ишмердүүлүгүн токтотпош керек. Себеби биз көп убакыт бир ай утуруп койду ушул себептен. А бул бир ай деген биз үчүн эң чоң, аябай чоң оор мезгил болчу, себеби даярдануу. Даярдануу, кышка даярдануу мезгилинде бул көмүр маселеси башка андан бир топ маселелер бар. Анан бюджетибиз дагы азыр өзүңүздөр жакшы билесиздер, мына пандемиянын абалынан бир топ жабыр тартып калды, ишканалар иштебей. Ошол себептен эртеңки күнү биздин бюджетибиз социалдык багытта көрсөтүлгөн бюджет. Ошол себептен айлык маяна социалдык багыттагы төлөмдөрдү эртең төлөп берүү, аны чогултуу ошол маселелер турат да. Мен ошол жагына тынсызданып чакырып кетет элем. Ошо кызматкерлерибиз дагы ар бир адис өзүнүн жумушун аткара берсе, себеби эртеңки күнү ал дагы өзү жаран катары ушул башкаларда жашайт. Ар бирибиздин салымыбыз бир кашыктан болсо дагы туруктуу абалга алып келгенге бул чоң көмөк болот да. Асат мырза, ушу калаа башчысынын кызмат ордун талашуу чоң окуя жаратпадыбы? Талашка түшүп калды, анын ичинде татыктуусу да болду, татыктысы болду, баардык тарабынан элдин көз элегинен өтүп турду. Сиздин дагы жана сөз башында ушул курулуш тармагыңызга жаралган көйгөй, ошол сиздин жарандык активдүүлүгүңүз, ошол мэриядагы жасаган аракеттериңизге байланыштырып атпайсызбы? Ушул өңүттөн сөз уласаңыз. Негизи бул жерде кызмат талашуу деген дагы бир аз туура эмес, анткени мен ачык өзүм баракчаман блогерлик ишти алып барам, билесиз, ачык эле айтам, Садыр Нургожоевичке кайрылгам. Эгерде ушундай коррупционерлер отуруп алса, келип эле бир бул жерди басып да Арыз Баймановича мыйзамдуу жагын айтып кетти, а мен ушул жерде моралдык жагына басым жасагам, кайрылдым да. Ушунча деген жигиттер чыгып, анын арасында мен да жүрдүм, билесиздер, чоң казактын арасында эң лидерлери менмин, мындай катарындагы лидерлер Сыймык Жапкеев, Максат Мамытканов жана Асхат Осмонов дейт баары эле. Ошолорду мен көптөгөн тарапташтарыбыз ушундай мыйзамсыз болуп аткан басып алууларды көрүп басып алуу болду. Бул жерде ачык эле айтыш керек. Коян Алиев деп атасыздар, Нариман Түлеев, баары эле эски кадрлар, анын биографиясы таза эмес адамдар, билебиз баарын элечи. Ошого биз мына жаштардын атынан, өзүнүн тарапташтарынын атынан мен үлгү көргөзүп айтайын дегем. Анткени мен Садыр Нургожоевич менен дагы ошол жерде көптөгөн саясатчылар чогуу эле жүрдүк эми баягы окуялардын арасындачы. Ошол жерде мен айттым, моралдык жактан дагы бул өтө туура эмес болуп атат. Эгерде өлкөдө кадр кризиси пайда болсо, ушу баарыбыз эле билебиз, кризис бар экен. Анан жаштардан мындай дымактуу жаштар чыга албай атса, анда мен деле ушу калаа башчысы болуп берейин. Анткени ага чейин Балбак Зарлыкович Түлүбаев көлдө иштеп аткан, анан мындай айтканда ортодо талаш жаралып калбаш үчүн коррупционерлердин арасында мен өзүмүн кандидатурамы мындай шаар альтернатива катары шаардын тургуну катары көргөздүм. Анан ошодон кийин барып дагы резюмемди дагы берип келдим өкмөттө. Анан эң негизгиси жанагы 21 октябрда болгон окуяда мен жарандык позициям эле билдириш үчүн барып өзүмүн атыман чоң казаттып эле айтып баштаганда ошол Нариман Түлеев кабинетине өзү чакырды, эми басып алган кабинетине десек болот. Анан ошол жерге кирип мен моралдык жагына аябай басым жасадым.
анткени биз бул жаңылануу процесси болуп аткан да. Мен ошону айттым. Эми сиз ошондой процесске тоскоол болуп өзүңүз келип отуруп алганыңыз аябай туура эмес. Мин деген жаштардын жаракат алды, 24 баланын көзү агып калды. Ошолордун сый урматына сиз мынтип баскынчылык кылбай эле, эгерде сиз таза биографияңыз болсо анда бир жөн эле. Жөн эле келип бектермачылык менен отуруп алган туура эмес деп ошол жерден катуу басым жасадым. Ошо сиздердин берген 4 мүнөттүк репортажыңызда ошол жерлерди аябай көргөзүп тур да. Бул деген мени баскынчы катары, мага чейинки баскынчыны эмнегедир ошо жерде эске алыпсыздар. Ошого мен айтат элем, мен басмага талашуу максатында жок, мен жаран катары, шаардын тургуну катары өзүм альтернатива кандидатураны көргөздүм, сурандым, ачык эле бул жерде эч кандай уяттыгы да жок, кылмыштыгы жок. Кылмыш кызмат сураган негизинде кылмыш эмес, билесиздер. Ачык, айкын бардыгы. Анан мени ошодон кийин эле ушунчалык каралоолор башталды. Сиздердин дагы бир Гүлмира эжекебиз бар экен, ал дагы мени өзүн өзүнө кол салыптыр деп бир башка сүрөттөрдү чыгара баштады. Ушу сиздер жактан көбүрөөк ушул жака көңүл бурулуп калды да, баскынчы катары көргөзгөнгөчө. Ошон үчүн мен сиздерге жеке эч кандай каршылыгым жок жеке. Бирок ошол телевидениядагы объективдүү калыстыкты карманса деген суранычы. Биз дагы сиз ойлоп аткандай, сиздик сыяктуу биздин да чындыгыбыз бар. Биз мисалы мен жеке өзүм айта алам. Эч кандай бир Нариман Төлеев менен болобу, ошол эле көпчүлүк бир катар адамдар айтып жүргөн Матраимовдор болобу, мен жеке билбейм. Андай биздин байланышыбыз жок. Биз өкмөттүк каналсыңарбы, кимдин каналысыңар деп көбү сурайт. Биздин ошол позициябыз мындай бейтарап болгон үчүн өкмөт болуп эле өкмөттүк болуп кетпей, бардык тарапты, мисалы сиздер сыяктуу калыс аянтчабызды түзүп эле келатабыз, түзүп эле келатабыз. Анан бизге дагы жана баскынчылык деген сөз эмнеден чыгып атат? Биздин каналга дагы ошол жанагы кок алаң учурунда ошол кырдаалдарда бизге дагы ошондой биздин каналга дагы басып алабыз деген бир аракеттер көрүлдү. Анан ал чынында мындай жаман акыбал экен да. Жаман акыбал экен. Биз ошол мэрияны дала туура түшүнсөк болот, ошол сиздерди да түшүнсөк болот. Эми бул ошол кырдаалдагы көрүнүш ушундай экен. Муну көрүп билип өткөрөт экенбиз баары бир жүрөгүбүздөн. Бирок баягы окуя болуп өткөндөн кийин таразалап мынтип акыл калчасак, анын күнгөй тескери ачык көрүнөт экен да. Анан Ырысбай мырза, сиздин депутаттык ушул жолуңузда 8 жылга аяк басты деп атасыз. Шаарыбыздын мына эртеңин кандай көрүп турасыз? Мына жаңыдан шаар башчыбызды ирэттеп келатабыз, жаңыланып келатабыз, өкмөтүбүз, президентибиз, жалпы мамлекеттин кырдаалы кырда турат. Өзүңүз айтмакчы, кыш келди, ТЭЦ-те көчө бир кокустук окуя болгондой болду. Эмнени айта аласыз мындай батыл депутат катары? Эми эл өкүлү катары мен шаардагы жалпы биздин баш калаабыздын башка салыштырмалуу, эми баардыгын салыштырып билебиз да, канчалык Бишкек өнүгүп өсүп атат, кошуна биздин өлкөлөрдүн борборлоруна салыштырмалуу кандай катачылык, кандай артыкчылыктарыбыз бар дегенде, артыкчылыктарыбыз деле бар, бирок кемчиликтерибиз деле көп. Кемчилик бул эмне себеп, кандай себептен келип чыкканы, бул ошол 30 жылдык, азыр деле биз эл жөндөн жөн толкубайт, 3 жолу толкуду, ошол биздин системанын кыйшык жазылып калган мыйзамдардын, ошол мыйзамдардын ортосунда болгон коллизиянын, сот системасындагы адилеттүүлүктүн жоктугунан, ушул баардыгы келип комплекси түрдө келип чыкканда ошол залакасы ошол баш калага тийип келет. Биз 13-жылдагы биз 12 мартта шаардык кеңештин депутаттары 5 депутат барып ошо бюджет боюнча макам жаңы бекитилип атканда биздин макамдын мыйзамы Бишкек шаарынын, анан Ош шаарынын макамы бар. Ошол өзүнчө мыйзам бекитилип атканда биз 35% жергиликтүү ошол түшкөн салыктан алып калалы, шаарды өстүрөлү деген менен бюджет комитетинен колдоо таба алган эмеспиз да.
ошондо биринчи бир кадам болгон аракетибиз. Бирок иш аракетибиз мындай жокко чыгып калган, анан жогорку кеңеш жактырган эмес. Анын себебин билдик, дотацияда отурган башка биздин региондорго каражат жетпей калат дегенде болгон. Ал жагын түшүнгөн менен, бирок бөлүштүрүү келгенде Бишкек калада бардык жарандар мисалы ар бири өзү салыгын деле төгөт, ишмердүүлүгүн деле жүргүзөт. Бар жагынан эле эч ким, эч бир адам мисалы жаран салык төкпөй, өзүнүн салымын кошпой качып кетти деген жокко эле эсе эле да эми. Себеби бир жерде ишкана жүргүзүп атсаң, салык төкпөсөң жарың өчүрөт же сууң кесип калат, туурабы? Бул мындай мүмкүн эмес да эми. Ал эле баягындай чоң кызматта иштеген бирөөлөр эле эметип пайдаланып албаса, а жөнөкөй жаранынпейт. Бирок ошол төгүлүп келген бюджетти жалпы казна дейбиз да, ошого салынган малында Бишкек негизинен мындай калыстык болбойт. Бизге каржы маселесин кайра борборго бөлүштүрүп келгенде. Себеби ички миграцияны эске алып келгенде 6 миллиондук эл мамлекеттин биз 25% 1,5 миллионго тегеренип калды да. 53% жактын биздин жан конушубуз бар. Ошол элге бөлүштүргөн жагы, каржы жагы мисалы 11 миллиард сом болуп атат биздики. Ошол жак бөлүнөт, бирок анын көпчүлүгү социалдык тармактан мисалы айлык маяна кетип калат. Мугалим, жана дарыгерлер башка. Ошентип атып кесилип, өнүктүрүү жагына келгенде салыштырмалуу мисалы ошол эле Алматы шаарын же Ташкентти алсак, биз алардан 20-30 эсе аз каржы суммасын өнүктүрүү жагына салабыз. Ошол себептен жолубуз дагы, башка жарыбыз да ошол жактан аксап келебиз. Анан кыйшык мыйзамын алып келейин. Кыйшык мыйзам дегенде мисалы сатып алуу мыйзамы бар бизде. Сатып алуу мыйзамдардын ичинде бир аябай мындай туура эмес жер болуп калган. Эң арзан баадагы тендер жана сатып алуу тендерде эң арзан гана утат. Эми баардыгыбыз түшүнүп атабыз, эң арзан деген эң сапасыз болот да. Ошон үчүн биз, мен дайыма айтып келем, калада мэрлерге да айтып келем, биз орусча бир элдик сөз бар, шырпа түрөп деген. Ошол борбор ошого айланып баратат. Мисалы жарык коюлганда биз 16-жылы жарык шаар деп демил көтөрүп чыгып, жарык шаар шүгүр болуп атат. Бирок ал жерде ошончо бөлүнгөн каражатты, ошол акчанын баарына биз бул жердеги чогулта турган завод ачып алсак болмок. Ооба, тиги диодду жасай албайбыз, Кытайдан алабыз. Бирок орустар ошол эле нерсени жасап, бизге сатып атышат. Ошондой завод ачсак болмок. Анан биз арзан, ошо Кытайдын эң арзан жана Азиядан алган жарыктарды коебуз, бир жылдан өчүп калат. Ушундай кыйшык мыйзамдардын мындай залакасы менен көп нерсебиз аксап калат. Анан сот системасына келгенде баягы мамлекет эң начар администратор деп коет, соттон ар дайым уттурабыз. Муниципалитеттин кызыкчылыгы ар дайым төбөлөнүп келет да. Ошол себептен ушуну комплексти түрдө баары келип калаанын өнүгүшүнө мындай буттосу өзү үстө жасалып калган да. Асхат мырза, сөздү сизден баштадык элек, сиздин сөзүңүз менен жыйынтыктайлык, бир мүнөт убактыбыз калыптыр. Калага карата эми сиздердин кадамыңыздар кандай болот? Эмнени көрүп турасыз? Жарандык активист катары. Түшүндүм. Негизи эле мына Рыспай Аматович азыр ички бардыгын айтып берди, ички көйгөйлөрүн, өнүгүү жагын, ушу бюджет маселеси тартыштыгын. Мен сырт жагынан айтып берейин, анткени биз ушул социалдык процесстерге тыгыз катышып жүрөм. Бизде негизи эле жанагы эң биринчи ушул максатыбыз иллюстрация болгон. Жаштардыкычы. Кадр саясатына келгенде сапатын жогорулату. Мына ошо 21 октябрдан бери аралашып жүрүп, тилекке каршы мэриянын кызматкерлери болобу, көр кеңештин депутаттары болобу, сапат жагынан биздин талаптарга, азыркы замандын талаптарына туура келбейт. Көпчүлүгү ошол айткандай лоббированный кызматкерлер, мындай айтканда чоңдун балдары, жалпак тил менен айтканда. Ошондой кызматкерлер бир кандай жол менен келип алып, ушундай калаанын биздин муниципалитеттин таламын талашпагандыктан болуп атат, келип чыгып атат баарычы. Урматтуу коноктор, Рысмай мырза, Асхат мырза биздин студиябызга келип, темабызга ылайык, күндүн өзөктүү темасына ылайык сөз кылып бергениңиздерге чоң рахмат айтабыз. Бизде коноктор, урматтуу көрөрмандар, Бишкек шаардык кеңештин депутаты Рыспай Аматов жана жарандык активист Асхат Осмонов мырзалар болушту. Саламат болуңуздар.